Ассалому алейкум, жигиттер, көк бөрү күйөрмандары, достор! Мына, Дача суу ат майданында, мынакей, ушул инибиз, достор, ушул жаныбар, мына, торуну сатууга чыгарып атат. Азыр ушул аттын маалыматтап көрсөтүп беребиз, машалла. Тууган, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Бий болсун. Бул ат жөнүндө эми бир маалыматты өзүң башта. Каяктын аты бул? Ат Алайдын аты. Алайдан келген? Алайдан келген ат. Жашычы? Жашы жазга 5 асы. Мынакей, достор, жазга 5 асы экен. Эми өнөрү жөнүндө сурайбыз, достор, азыр. Бул ат негизи Бишкекке качан келди? Каякта чабылып атат көбүрөөк? Көбүрөөк ушул жерде чабылат. Бишкекте? Быйыл беш жолу алып келдим. Былтыр көбүрөөк чабылган. Кайсыл балбан чапчы эле? Өзүм чапчы элем. Анан пока палбандарга берилебиз. Баракелде. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы. Машалла. Улакка кирип чыгышы, калалары жакшы. Ошол өнөрү жөнүндө сурайын деп атам. Негизи баягы билесиң го, мына, Бишкекте бул жерде чоң ат көп. Кандай жүрүп атат мындай чоң? Жакшы, жакшы. Бул жерде улактарда? Жакшы. Кириши, чыгышы? Чыгышы жакшы, кириши жакшы. Баракелде. Бүгүн чаппадың окшойт, а? Эмне, ат турабы багылып? Ат турат. Көптөн бери туруп калды ат. Бүгүн бир эки салдым жакшы. Биринчи келгенде. Бир аз чала була тердептир, а? Чала була. Машалла. Атты суутуш керек. Суутуш керек дейт, достор, мына карагыла, мына. Туяктары таза. Казыктары бүтүнбү? Бүтүн. Төрт казыгы тең? Төрт. Буттары кичинекей тебеленген. Башкасы жакшы. Бирок эми таза да, Таза. оорубу жок. Жок. Аксабайт. Мына, атты өтө катуу баккан экен, достор, мына карагыла. Мынакей. Жаныбар жанагы кыргыз жылкынын жоонунан экен да. Мына, сооруларын карагыла. Теппейби? Жок. Мына, чатка аягын карагыла. Мына. Машалла. Баракелде. Бий болсун дагы. Бул ат жөнүндө кандай маалымат бар дагы? Ат өтө жоош караганга. Колго, Колго. такага. Такага сал эме кылат, бирок турат да. Анан караганга аял киши деле карай берет. Өтө жоош ат. Жоош экен да анда. Баракелде. Анда, достор, бир бий болсун, бир ары бери жүгүрүп, бир туяк башында бир көрсөтүп коелу, а? Кана, машалла, айдачы. Достор, кыргыз жылкынын жакшысынан экен да. Эми мен го эми палбан эмесмин, конечно. Оң сол. А, жаныбар эй. Болгону. А, машалла. Табы ат багылган боюнча экен, быйыл азыраак бастырылып калды деп атат. Кыскасы, атты суутуш керек экен. Мынакей. Көрдүңөр, мына, достор. Ушундайча маалымат болду. Баасын канча коюп атасың, тууган? 450. 450, а? Соодасы бар. Соодасы бар. Баракелде. 450дү коюп атат, достор. Эң кызыгы, мисалы, Кудай буйруса, кичине бастырып турсаң, кийинки улакка алып чыксаң, кардалдар келсе, улактан текшерип, а? Салып көрөт. Салып көрүп, текшерип алса болот, а? Болот. Баракелде. Атка ат койдуң беле же аты жокпу? Аты Танка. Танка. Баракелде. Танк экен, достор, танк. Мындайча айтканда. Мына эмне дейбиз? Мынакей, ушундайча маалымат болду. Мына ээси эч жашыра турган эч нерсеси жок, айыпы жок деп атат. Эми болгону келип миниш керек, көрүш керек, улакка салып атты текшериш керек. Баасы дагы ошого татыктуу, достор, мынакей. Баракелде, тууган, ийгилик, оматың берсин анда. Ооба, рахмат сиздерге дагы. Соодаңы берсин. Баракелде.